Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, эгерде сиздердин документиңиздердин мөөнөтү бүтүп, Москва Казакстан Чекті кирдек ылуу үчүн тажрыйбалуу айдоочуларды издеп жаткан болсоңуздар, анда Бакыт агама кайрылыңыздар. Бакыт агам өзү жалгыз баарыңыздарга жетишпейт, андыктан өзүнүн командасы менен ушу көптөгөн тажрыйбалуу айдоочу агаларыбыз менен сиздерди Казакстанга алып кирип, кайра алып чыгышат. Бакыт байке. Анан жол керек, кстати, кымбаттаптыр. Барыңыздарга айта кетейин, 9000 рубльдан. Экранда турган номерге чалыңыздар, Бакыт агама кайрылыңыздар. Москва Казакстан чыкты кирди. Дес пересат. Саламатсыздарбы? Эфирде жаңылыктар түрмөгү. Каналга катталып, маалыматтарды биринчилерден болуп угуңуз. Бүгүнкү чыгарылышта күйөөсүнүн колунан өлгөн келинди мазактаган блогер 1 айга камалды. 30-июнда күчүнө кире турган жаңы чара Орусияга визасыз кирген чет элдиктер төмөнкүлөргө милдеттүү болот. Кирүүнүн жаңы эрежелери Азербайжан, Армения, Грузия, Казакстан, Кыргызстан, Молдова, Украина, Тажикстан, Өзбекстан жана Орусия менен визасыз кирүү боюнча келишим түзгөн башка өлкөлөрдүн жарандарына тиешелүү. Күйөөсүнүн колунан өлгөн келинди мазактады deyilген блогер Айбек Уланов 4-июлга чейин камакка алынды. Мындай чечимди Свердлов райондук соту кабыл алганын Бишкек ШИИБинен кабарлашты. Айбек Уланов расалык, этникалык, улуттук, диний же региондук кастыкты козутуу беренеси боюнча айыпталууда. Аны кечээ спецназ ат минип жүргөн жерден кармап кеткен. Уланов кармалгандан кийин наркодиспансерге жөнөтүлүп, натыйжада баңгизат колдонгону аныкталган. Эске салсак, Каракулжа районунда классташтардын мектепти бүткөндөн 20 жыл өткөндөн кийинки жолугушуусуна катышкан келин Айзерек Эралиева күйөөсүнөн ок жеп көз жумган. Мындай кадамга кызганыч себеп болгону айтылып, 40 жаштагы шектүү кармалган. Классташтарынын айтымында келин иш чарага жолдошу менен келип, салтанаттын башталышына эле катышып, классташ кыздары менен эле сүрөткө түшүп кеткен. 30-июндан тарта Орусияга визасыз кирүүнүн жаңы эрежелери, чет элдиктер билиши керек болгон бардык нерселер. 2025 жылдын 30-июндан тарта Орусияда орусиялык визаны талап кылбаган жарандар үчүн өлкөгө кирүүнүн жаңы эрежелери күчүнө кирет. Беларустун жарандары жана 6 жашка чейинки балдар өзгөчө болот. Орусияга кирүү үчүн чет элдиктер атайын QR код алышы керек болот. Бул система кандайча иштей тургандыгын жана ал жөнүндө эмнелер белгилүү. Россияга кирүүнүн жаңы шарттарын киргизүү 2024 жылдын 1 декабрынан тарта башталган. Ушул күндөн тартып Россия Федерациясына келгенден кийин Шереметьево, Домодедово, Внуково, Жуковский аэропорттор аркылуу же Оренбург областындагы Мостаково автокөзөмөл пункту аркылуу чет элдиктер фото жана манжа изин тапшырууга милдеттүү. 30-июнда күчүнө кире турган жаңы чара Орусияга визасыз кирген чет элдиктер төмөнкүлөргө милдеттүү болот деп болжолдойт. Мамлекеттик кызматтар порталынын мобилдик тиркемесин колдонуу менен каттоодон өтүү мамлекеттик кызматтар РЛТ. Жеке эсеп түзүү, алардын сүрөттөрүн жана жеке маалыматтарын РЛТ мамлекеттик кызматтарына жүктөө. Россия Федерациясына кирүү жана көтүлүүчү болуу мөөнөтү жөнүндө арызга Россия Федерациясына пландаштырылган кирүүгө 72 сааттан кечиктирбестен арызды толтуруу. Эгерде чет өлкөлүк жаран өзгөчө кырдаалга тууганынын оорусуна же өлүмүнө байланыштуу Россияга шашылыш түрдө келүүгө муктаж болсо, анда пландалган кирүүнүн алдында 4 сааттан кечиктирбестен арызды толтурууга уруксат берилет. Арыз мамлекеттик кызматтардын РЛТ арызында толтурулган күндөн тартып 90 күн бою күчүндө болот. Эгерде бул мөөнөт өтүп, чет өлкөлүк жаран Россияга кирбесе, анда арыз кайрадан толтурулат. Жашы жете элек, аракетке жөндөмсүз чет өлкөлүк жарандын кирүүсүнө арыз ата-энеси же асырап алуучу же камкорчу тарабынан толтурулат. Анын мыйзамдуу өкүлдөрүнүн Россия Федерациясына кирүү үчүн жарактуу арызы болгон шартта толтурса болот. Мамлекеттик кызмат көрсөтүүлөр порталындагы чет өлкөлүк жарандын жеке кабинетинде төмөнкүлөр камтылат. Россия Федерациясына кирүү үчүн арызды кабыл алуу фактысы жөнүндө, анын кабыл алуудан баш тартуу жөнүндө же маалыматтарды оңдоо зарылчылыгы жөнүндө маалыматтар. Россия Федерациясына кирүүгө тыюу салуу жөнүндө чечимдердин бар же жок экендиги жөнүндө маалымат. Тиркеме чет өлкөлүк жарандарга кызматтарды онлайн режиминде алууга, мисалы, Ички иштер министрлигине жазылууга, медициналык камсыздандырууга жана башка пландаштырылган сапарлары тууралуу билдирүүгө, ошондой эле паспорттун реквизиттерин жана жол жүрүү маалыматын QR код түрүндө паспорт же өздүгүн тастыктаган башка документ менен көрсөтүүгө мүмкүндүк берет. Кирүүнүн жаңы эрежелери Азербайжан, Армения, Грузия, Казакстан, Кыргызстан, Молдова, Украина, Тажикстан, Өзбекстан жана Орусия менен визасыз кирүү боюнча келишим түзгөн башка өлкөлөрдүн жарандарына тиешелүү. Орусиянын Ички иштер министрлиги мигранттарды Россия Федерациясынан депортациялоо боюнча мыйзам бузуулардын тизмесин кеңейтүүнү сунуштаган мыйзам долбоорун иштеп чыкты. Кабарлар официалдуу МВД Россия сайтынан жана Спутник KG порталынан алынды.